Жоламан, Жоламан, уулум, токточу! Кайда баратасың, уулум? Келчи, келе кой, жаныма олтурчу. Суусадыңбы? Суу ичесиңби, уулум? Сен мени тааныдыңбы? Атың эсиңдеби, уулум? Чын атыңды эстечи. Атаңдын аты эсиңдеби? Деги ата тегиң, кайсыл жерде туулганың эсиңдеби? Мен сенин энеңмин, сен менин уулумсуң. Жерди алса болбойбу, мал мүлктү алса болбойбу? Ушунчалык душман экен, башты алса болбойбу? Эс учун алат деген шумдукту ким ойлоп таап, кимдин колунан келди? О, Жараткан, эгер сен чын эле бар болсоң, адамдын ушул арам ниетине ушул шумдукту кантип киргиздиң? Же жер үстүндө сага башка кыйынчылыктар аздык кылабы? Балам, сен бул жерге келгенде эмне болду эле, эстечи. Келчи, келчи, көрөйүн, сенин башыңды эмне кылып салышкан? Тигилер кимдер, уулум? Тигилерге эч нерсе дебе, мен дагы келем.